Баткендеги коррупция тууралуу айтып чыккандар камалды. Министр Бишналиевке прокуратурадан эскертүү берилди. Президент Садыр Жапаров Атамбаев тууралуу Facebook'а пост жазды. Нарындагы төрөтүүндө акушердин шалаакылыгынан келин комада жатат. Жириновскийдин өлүү тирүүсү талашка түштү. Украин генералы өзүн туткунга алууну сунуштады. Арыбаңыз, Кыргызстанда жана дүйнөдө болуп жаткан окуялар тууралуу мен Мири Майникеева тааныштырам. Бизди аягына чейин көрүңүз. Коррупция тууралуу айтып чыккандар камалды. Баткендин Лейлек районунун чек арадагы Жаңы Жер айыл аймагынын мурдагы башчылары Саатбек Эгембердиев менен Бекжан Жалилов жана учурдагы жооптуу катчысы камакка алынды. Журналист Ыдырыс Исаков Лейлек районундагы арка Жаңы Жер айылдарындагы менчикке өтүп кеткен имараттар жөнүндө 3 видео жарыялаган болчу. Ошондон кийин 23 мартта башкы прокуратура Лейлек районундагы менчиктештирилген мүлк боюнча териштирүү жүрүп жатканын маалымдаган. Мекеменин басма сөз кызматы иш башкы прокурор Курманбек Зулушевдин көзөмөлдө экенин билдирген. Саатбек Эгембердиев буга чейин журналист Алет Токтокуновдун иликтөөсүндө сүйлөп, чек арадагы май куючу бекеттердин бири убагында УКМКнын азыркы төрагасы Камчыбек Ташиевке тиешеси болгонун билдирген. Эми ал контрабанда ГСМ-ды баштан айтчу болсок, керек болсо Ташиевдин өзүнүн заправкасы болгон бул жерде 3-7 деген. Ташиев кийинчерээк аркадагы май куючу жайлар Тажикстан бензинди контрабанда жол менен сатып жүрүшкөнүн ырастаган. Бирок убагында ал жерде өз туугандары да иштегенин айтпай кеткен. Здесь Токтокунов прав. Он был прав. В одном маленьком селе, селе Арка, Нижняя Арка, было около 15 автозаправочных станций. Для чего? Для того, чтобы эти заправки занимались продажей ГСМ соседнему государству. Потому что там уже почти нашего населения пункта нет. Атамбаевдин адвокаты Эдил Байсаловду дуэлге чакырды. Кыйноолордун алдын алуу борбору мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин колу буту көк ала экенин, абакта ыдык көргөнүн ырастады. Борбордун эксперттери абактан Атамбаевке жолугуп чыгышкан. Анын алдында адвокаты Замир Жошев Атамбаевди абак кызматкерлери эч кимчен сүйрөп чыгып, мажбурлап сотко алып келишкенин айтып чыккан. Буга бийлик мындайча реакция кылды. Министрлер кабинетинин төрага орун басары Эдил Байсалов Атамбаев өзүн мыйзамдан жана мамлекеттен жогору коюуну улантууда. 2019 жылы сурак берүүдөн баш тартып, куралдуу каршылык көрсөткөндүктөн койташ окуясы болгон. Натыйжада спецназдын кызматкери наут болгон жана башка жоготуулар дагы болгон. Ал башка айыпталуучулардан эмнеси менен айырмаланат деп жазган Твиттерге. Буга жооп катары Атамбаевдин адвокаты Байсаловду дуэлге чакырды. Урматтуу Эдил Байсалов мырзага кайрылам ушул видео аркылуу. Сиз мамлекет кызматкер болуп туруп, бирок мамлекет кызматкер катары эмес, а мындай социалдык тармактар аркылуу, Twitter аркылуу тактап айтканда, Twitter жазып жатасыз. Алмазбек Атамбаев 2019 жылы мыйзамга баш ийбей койгон. Ошондуктан аны курал менен барып алып келгенге аракет кылып, койташ окуялары болгон депчи. Ошондо мыйзамга баш ийген эмес, азырдагы колонияда мыйзамга баш ийбей жатат жана ушинтип күч колдонуп аны сотко алып келгендери туура деген ойду таратып жатасыз. Атамбаев ошондо жана бүгүнкү күндө мыйзамга баш ийбей жатат деген сөзүмдү далилдеп бере алам десеңиз, мына мен сизди Атамбаевдин адвокаты каалаган жериңизде ОТРК болобу же Facebook болобу каалаган жериңизде сиз каалаган жериңизде элдин алдында, коомдун алдында дискуссияга чакырам. Байсалов андан баш тартканын Вести кейжи жазды. Президент Садыр Жапаров Атамбаев тууралуу Facebook'а пост жазды. Анда Жапаров өзүнө кыянатчылык кылгандардын баарын кечиргенин, алардын арасында Атамбаев дагы бар экенин билдирген. Камакта жаткан Алмазбек Атамбаев жөнүндө ызычууну бүгүн көрдүм. Бийлик буйрутма берип, ушундай кылып өч алып жатат деген сөздөр болуптур. Мага кыянатчылык кылгандардын баарын кечиргем. Анын арасында Атамбаев дагы бар. Ал сөзүмдү жалпы эл алдында жарыялагам. Сөзүмдү кайра арка албайм. Өч алуу табиятыма дал келбейт. Айтайын дегеним башка. Мыйзам алдында баарыбыз бирдейбиз. Сот жоокерчилигине тартылып жатасыңбы? Сотко бар. Ак экениңди далилде. Мен да камалгам. Мен да сотко баргам. Эч качан каршылык көрсөтүп соттон качкан эмесмин. Мыйзамга, тартипке баш ийгем. Баарыбыз мыйзамга баш ийели. Ошондо өлкөдө тартип болот.
Учурдан пайдаланып, ишти карап жаткан сот прокурорлордон суранып кетет элем. Буйрук бергенге укугум жок, ошондуктан суранып жатам. Эгер мүмкүн болсо, сот процесстерин жабык эмес, ачык өткөрсөңүздөр болмок. Каалаган журналисттер, блогерлер келип, түз эфирдеги жасаса жакшы болмок. Эл дагы соттун жүрүшүнө назар салып турмак. Койташ окуясы эч кимге деле жашыруун эмес ко деп жазган президент Садыр Жапаров. Башкы прокуратура Салматтык сактоо министри Алымкадыр Бишиналиевке эскертүү берди. Маалыматка ылайык, башкы прокуратурага министр Бишиналиевтин жүрүм-туруму боюнча кайрылуулар келип түшкөн. Анын негизинде текшерүү жүргүзүлүп, министрге этикага жакпаган жүрүм-туруму боюнча эскертүү берилген. Нарындагы төрөт үйүндө 27 жаштагы келинге кесарево учурунда венасына акушер жанаша турган шприцтерден адашып туура эмес дарыны сайып алган. Мындан улам келин комага түшүп атайын жандандыруу бөлүмүндө жатат. Абалы туруктуу оор бойдон калууда деп билдирди Нарын облустук бириктирилген ооруканасынын жетекчиси Чыңгыз Нарынбеков. Эки медсестра шприцтерди мына айтканда бирөөсү жана обработкалап турган дарыны шприцке набирайт этип ал уанда тияка спиртке кошпой отдельно коюп и цифазалинди экинчиси даярдап коюп ошо эки шприц окшош болуп бири бирине тастыктап билбестиктен экинчи анестезиге келип туруп ошо мунтур венина сайып баштаганда ачышып баштайт колум ачып баштады дегенде эле токтото алып карап бул эмне экен деп карап башка келди анан кийин ошондо анестезиологдорго айтып ал учурда врачтар болсо деген дагы параллельно келген тяжелый кровотечение менен больной менен занимайся этип атышкан. Учурда келин 2 суткадан бери атайын уктатуучу дары менен жатат. Абалы туруктуу оор боюнча калууда. Наристенин абалы жакшы деп билдиришти дарыгерлер жана келиндин жакындары. Келиндин кайнатасы дарыгерлер антисептик хлоргексидинди жаңылыш түрдө келинимдин венасына сайган деп Нарын шаардык прокуратурасына арыз жазган. Бирок учурда экспертизанын так жыйынтыгы чыга элек. Иш Нарын шаардык ички иштер башкармалыгында каралды. Ал эми 2 медайым шалакылык үчүн учурда кызматтан четтетилген. Кандай баа бересиз болгон окуяга? Болгон окуя эми бул чыныгы айтканда бул человеческий фактор болуп калды. Негизи ошо шприцте турган нерсени жанында флакон болбой ошону карабай туруп, тастыктабай туруп салып келген бул ушу эми анестезиканын мындай шалакылык э? Билбестиги болуп кетти да. Текшербей туруп ошону мындай дарын сайган. Жириновскийдин өлүү тирүүсү талашка түштү. Орусиядагы чуулгандуу саясатчы депутат Владимир Жириновскийди айрым орус маалымат каражаттары ишенимдүү булактарына таянып каза болгонун жазышты. Ал эми президент менен спикердин маалымат кызматы аны четке кагып Жириновский тирүү экенин, бирок абалы оор экенин билдиришкен. Жириновский Орусия Украинага коосалардан мурдараак ковиддин улам төшөккө жатып калганын абалы оор экенин кабарланган. Улутчул чакырыктары ызычуулары менен таанымал Жириновский Кыргызстанга карата да орунсуз сөздөрдү айтып келет. Мы будем требовать сокращать использование рабочей силы из Киргизии. Одному русскому дали по морде 10 000 киргизов на родину. Останутся без работы, без денег. Вот и все. Пусть сами думают. Бул үчүн кыргыз өкмөтү аны 2013 жылы персона нон грата деп жарыялап өлкөгө киргиз кылган. Украин генералы өзүн туткунга алууну сунуштады. Украина полициясынын генералы Вячеслав Аброскин орус аскерлерине кайрылып Мариуполдогу балдардын ордуна өзүн туткунга алууну сунуштады. Бүгүнкү күндө толук талкаланган шаарда балдар көп. Эгер азыр куткарып калбасак, алар жакынкы күндөрү ажал табышы мүмкүн. Саат санап убакыт тарып атат. Орусиялык оккупанттарга кайрылам. Балдарды Мариуполдон алып чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк бергиле. Түрүү балдардын ордуна өзүмдү сунуштайм деп фейсбугуна жазды генерал Аброскин. Мариупол орусиялык армиянын чабуулунан эң көп жабыркоодо. Украинанын түштүк чыгышында деңиз жээгиндеги бул шаар азыр дээрлик талкаланып бүткөн. Артиллерия жана түрдүү ракеталык чабуулдар эл жашаган райондорго да атылган. Акыркы маалыматтарга караганда кеминде 300 000 тургуну суу, электр энергиясы жана газы жок камоодо отурушат. Анын үстүнө азык-түлүк да таңкыс, шаарга кирүү жолдору жабылган.
Орусиянын коргоо министрлиги экинчи жолу Украинадагы жоготуулары тууралуу маалыматты ачыкка чыгарды. 1351 аскер каза болсо, 3825 аскер жаракат алган. Маалыматты орус куралдуу күчтөрүнүн башкы штабы ТАСС-ка билдирген. Маалыматка ылайык, мамлекет каза болгондордун үй-бүлөлөрүнө колдоо көрсөтөт. Сиздерге бүгүн жаңылыктарды мен Мири Майникеева тааныштырдым. Биздин медиахабка жазылып, катталганды унутпаңыз.